Мекенине алып келсем, мындан артык мен үчүн бакыт болбос. Үстүнө кошкон салымы өтө салмактуу. Жашаган жерге кеткенде пенсия ошол жакка белгилеп кетчү сөз. ЕАЭСтин башка өлкөлөрүндөгү ачык бойдон турат, бирок бүгүн сөз болгондо чечип берет. 8-февралдан туруктуу каттамдардын саны жумасына алтыга жетти. Ошол чет өлкөдө жүргөн ушул миграция тармагында кызматка алуу процедурасы башталат. Шартына кайрылуулары кыйын болуп турат. Владимир Владимирович, тез гана суралат. Ал эми жогорку квалификация, сиздер жаңы муун катары келечекте өлкөбүздү өнүктүрүүдө негиз сөздөн алыс бололу деп, мурункулардын катастардын жараныбыз, оппозиция болобу, позициясы болобу, ошондой. Ал эми Жакындан контакт кылганга болбойт экен, ошо жок десе столубузга коюп кетүүгө уруксат бериңиз. Бул биздин Төмөндөп атат. Ошон үчүн жакында мен Кыргызстанга бардым. Чет жерде 1 миллион Кыргызстан жараны жүрөбүз. Кыргызстандын ичинде өкүл болуп иштедим, бирок акыркы чет элге Ашанга бере албайт, Пятерочкага. Себеби деген алардын условиясы. Азаматтарга бир дагы бир тапшырма берип койсоңуз, виза.